Hem erkeklerden tuxumsuzluğu darminin, химикатменен баягы таап сааптын майда чүйдөсү менен эмес, эми биздин өзүбүздүн мамлекетибизде Кыргызстанда таза сүт азыктары, кымыздын кандай пайдасы бар, ат мингендин, эшек мингендин кандай пайдасы бар. Анан ар түрлүү дары чөптөр бар биздин ушул эле өзүбүздүн Кыргызстаныбызда. Ушул чөптөрдүн кандай пайдасы бар? Бизде эле өсүп аткан грецкий арак деп коет, өзү Жалал-абаддын жаңагы. Гректер алып кетип грецкий арак деп койгондо, ошол эле жаңгактардын кандай пайдасы бар? Олордун составында эмне бар? Эркектердин уруктук суюктугуна кандай деңгээлде пайдалуу заттар бар? Биздин өзүбүздүн Кыргызстандагы өзүбүз үчүн бекер болгон ошо азык заттарды пайдаланып, эркектердин тукумсуздугун алдын алышыбыз керек деген идеяны алдыга койгонбуз. Бул жерде Рахманбек Мамат Кадырович, Тасылкан Токтомаматовдон өтө эмгегин салмоо көп. Ошол устаттарыбыз менен биргеликте биз ошол жумушту ошол эле медициналык, биологиялык көйгөйлөр институтунда алып барып атабыз. Аз мен айтып өткөн дан азыктары, сүт азыктары, дары чөптөр бул антиоксидант свойствосу бар. Антиоксиданттын ар бири организмде яда химикатты организмден чыгарып салганга адсорбирующий способностьу болот да, ал яда химикат менен тукумсуздукка кабылданып калгандарга да пайдасы бар, тукумсуздук менен келгендерге да пайдасы бар. Анан тукумсуздуктун негизги причинасын таап алсак, аны даарылап туруп, биз азыр деле мисалы үчүн мен ошо 21-22 жылдан бери уролог, андролог болуп иштеп келип аткан болсом, мен простатит оорусу бул эркектердин тукумсуздугунун биринчи себептеринен болуп эсептейм. Простатит менен кабылданып калгандар биз ат минип эшек минип деп айтабыз. Карап туруң. Бул жерде ат минип эшек минип жүргөндөрдө простат оорусу жок болот. 90%. Бул простат менен оорубаган тукумсуздук менен оорубайт. Көпчүлүк учурда. Ошон үчүн простатити болсо, тукумсуздуктун алдын алыш үчүн биз аны даарылап туруп, 10 күн ат минип келесин. Мына чөптөрдү ичип келесин, күнүгө 200 граммдан 3 маал кымыз ичесин, 200 граммдан айран ичесин, 3 маал деп берип койсок, бул өтө пайдалуу болот. Себеби ал нерселер ал өзүбүздө. -өзі